Қалай Молдабасановтың «Бес сюитасы» атты шығармасы өткен жылы Италияда жаңырды. Анкени обончу композитор жана аккордеонист Доғдырбай Урманбетов 42-й эль аралық физгармоника аталышындағы фестивальға Италия жергесіне Қырғызстанның атынан барған. Өніккен өлкөлерден келген 500-ден ашық жоғырқу денгелдегі музыканттар менен тең дайлашып, элдік шығармалар номинациясына е болды. Дүйнө жүзүнүн ар кайсы бурчунан Кытайдан келди, Франциядан келди, Украина, Белоруссия, Россиядан келди, Кыргызстандан барып алыптыр. Мен желегим ала барып, ошол жерге кошот тиги жерге тактырып, Кыргызстанданбыз десек, Кыргызстанды көпчүлүгү биле беришпейт. Ошондо бир 500-дөн ашык студент жетишти, ошондон бир 30-дай дипломант болдук. Аккордеондон сырткары Доғдырбай ага комуз, гитара, кылгыяк жана синтезаторда профессионалдык деңгээлде ойнойт. Калк арасында элге сиңген мыкты оондору да бар. Мындай музыкалык билимди жаштарга тереңдетип үйрөтүү максатында Бүбүсара Бешаналиева атындагы искусство институтунда да сабак берип келет. Доғдырбай Урманбетовтун айтымында, бул аккордеон аспабы кулакка сиңимдүү, укулуктуу жана да кандай гана классикалык же элдик чыгарманы кайрыкка салба музыкага жан берет дейт. Жакында эле студенттер үчүн аккордеондо ойно деп аталган ноталуу китебин чыгарган. Аккордеон үчүн клавирлери бар, оң жактары жазылган мисалы. Ошону мен басы менен жазып чыктым. 30-40 ыр бар. Мен өзүмдүн концерттик пьесаларымда коштум. Кадимки эле оркестрдин ойноп жүргөн вариантын жаздым, аккордеонго салдым. Ал дагы бул китепте бар. Анан Калай Молдабасановдун бий сүйтөсү жана башка Толгон Токой, Шырдабек Токтоналиев деген чоң баянчы болгон Насыр Дабылесовдун ырларын обработка. Музыка менен алкурушкан бул нисандын ата журт кандай сонун жана мекенимди даңктаймын аттуу музыкалык ноталуу китептери бар. Эми алдыда студенттер менен сынактарга даярдык көрүп жатат. Себеби жай айында Новосибирск шаарында аккордеон боюнча 6-фестиваль өтөт. Айнура Жамгырчиева, Тимур Кожомжаров, Замана студиясы.